Демек, ар бир иштин устаты өзү билет. Шунча мени бир ашып калса деле кыйшайып же сынып кетет. Градус 1000 градус тапшат. Мен 1100 градуста. Мен эми телефондон, социалдык баракчалардан көргөм да, негизи оңой эле көрүнгөн. Анан сиздики кандай мындай бир калыпта, бир формада чыгып жатат, мен ошону түшүнбөйтөм да. Ата мен мага келгенде эле мындай анан жолгармай үчүн ушундай болот. Биз эле чоң менен достошолганбыз. Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Эфирде менет. Бүгүн биз сиздер менен мындай искусствонун бир түрү болгон чоподон жасалган буюмдарды кантип жасоо керек экендигин үйрөнөбүз. Бизден алыстагыңыздар. Чопону ийге келтирип, ар түрдүү буюмдарды жасаган Асамидин Кабылов бул арт студияны мындан 1.5 жыл мурун ачкан. Ал көп убакыт бою интернеттен өздөштүрүүгө убактын сарптаган. Ошондой эле эффективдүү жыйынтык үчүн атайын сабактарга такай катышып жүрчү. Орусиядан геодезист адистигине ээ болгону менен ошол эле учурда Чопо студия ачуу планында жүргөн. Азыр бул хоббиси, негизги жумушу жана киреше булагы болуп эсептелет. Пластилин деле болот. Мисалы тез куруп, ичине башка чарып болот. Ушул кармап көрүп, буда эмне кылса болот экен, кандай болот экен деп түшүнүп болгон. Анан ошол процессти көрсөтүп, жакшынан эле үйрөткөн, көрүп, үйрөнүп, анан значит кылса болот экен дегенбиз. Просто мындай бир көргөндөн кийин уже мисалы биз любой эле кружка идиш аякты билебиз, бирок кантип жасалганын билбейбиз да. Бирок мындай кичине кененирээк көрүп неме кылсаң ал оңой эле болот да. Чопо өзү как арт-терапия деп коет, карманда наоборот стресс снимать этет, стресс неме кылып, өзүнчө дем алып. Биринчи бул идея эми интернеттен эле көргөнмүн деле, интернетте көрүп калып, ошо кылса болот экен деп мен да кызыгып, ушу мастер класска барып, мен да жасап, үйрөнүп, жасаса болот экен деп. Анан ал карасам оштой жок экен. Ошо ошону келип ачып баардыгы эле жасап атканда башында өтө аккуратно болуш керек. Баардык деталга неме кылып карап, бир ашыпка кетсе эле бул ушунча мени бир ашып калса эле кыйшайып же сынып кетет. Аны канча профессионал болсоң деле кичине колуң жылып кетсе дагы бул уже кыйшайып неме болуп кетет да. Ошо прям баарына карап секин шашпай жасаш керек да. Бул эми гончарный кругта жасаганда бул формасы менен жасалабыз. Аны жасаш тез эле жасалат өзү. Если прям полностью даяр болуш үчүн бир 3 жума кетет, 2-3 жума. Что ал куруйт, кийин печкада пышат, печкада 10 саат пышат. Ушинтип бир 3 жумада даяр болот. Атайын булар мофильный печтер болот. Ал жакта ошо чопого карайт. Ар анда чопонун өзүнүн градустары болот. Например, бул биздин чопобуз градус 1000 градус тапшат. 1100 градуста. Ошо 10 саат пышат. Ошо биринчи этапы бул биздин гончарный дискке жабыштырып алабыз. Центровка алабыз, лайды ортого алып келебиз. Ортого алып келип алгандан кийин ортосун тешип туруп, биз эмне жасашыбызды ошого карап, кененирээк кылабыз же узунураак кылабыз, ошого карап үстүгө чоңойтуп бүтөрөбүз. Анан цилиндр формасына көтөрүп алгандан кийин буга любой форма берсек болот. Бул уже сиздердин фантазияңыздарда. Калганды алып берип, эмне кылып бүтөрсүздөр. Примерно бир айда үйрөнсө болот өзү. Главное ошол ортого алып келип алып, лайды мындай сезе билип көтөргөндө неме кылып алса, калганы уже оңой эле болуп кетет. Ошо башында мен деле көбү катары мастер класстарга барып мындай үйрөнүп жүргөм. Андан кийин ошо үйдө эле YouTube-тан үйрөнгөн. YouTube-тан үйрөнгөнсүң? Ооба, көбүнчө ошол жактан, анан ал жакта мен деле мынчек лалбай неме кылып, көбүнчө ошо практикадан болот, көп жасап неме кылсаң кийин колдорун уже үйрөнүп калат. Андай көп эле болгон, почти даяр болуп калгандай кичине нети болуп кетип, сынып калып, же башка нерсе болуп кетип, бышып атканда деле бул 3 жума болот, 3 жуманын ичинде артык болуп кетип, сынып кетет. Процесс көп. Бул өзүн карап эмне кылсам болот, катык басып ылдамдыгын өзү регулировка кылабыз. Керекте катык айланып кетсе эмне болуп кетиши мүмкүн, катык кармалсакчы. Ошо бул управленияси, бул современный
бут менен алабыз электронный. Чопо десе бул обычно кумра же вазаны элестетет. Анан биз бул как современный искусство деп коет. Бар өздөрү келип, өздөрү жасап, ошолор көрсөтөт. Эми бар эле биринчи келгенде айтат, кошка жазса болобу, тарелка жазса болобу депчи. Буда бардык эле нерсени жазса болот, өзүнө как обычно эле иш болуп калат, иштетсе болот. Кийинче ошо бизде как арт студия бизге келип өздөрү жасап кетсе болот. Так мен өзү Орусияда окуп жүргөндө бул как хобби болчу. Ошону кызыгып, неме кылып калса Орус шаарында именно эми башка мамлекеттерде бул мындай жакшы өнүккөн. Орус шаарында эсе мындай развлекательный искусство тармагында жок экен. Ошо бул жака келип ачып неме кылганбыз. Россияда ошо Орусияда окуп геодезияны бүткөм. Анан Ошко келип азыр дагы окуйм, биринчи курсум. Азыр туризм тармагында окуйм. Буну өзү баары эле үйрөнсө болот, өзү оңой эле. Ошо главный основной эмнерин үйрөнүп алса, калганды өзү фантазиясына кете берет да. Калганды угупчу. Чоподон буюмдарды жасоо арт-терапия болуп саналат. Иш аракет учурунда билинбегени менен адамдын психологиялык жана физикалык жактан чарчоосу жазылат. Асамиди мырзанын бир эле бөлмөдө башталган жумушу учурда кучагын жайууда. Анткени мындай жасап үйрөнүүнү каалагандардан сырткары жаратылыш койнунда, ГЭДЭ атайын буйрутма менен билим берүү мекемелеринде сабак өткөрүп келет. Караса бул искусствонун тармагы чоң экен. Ошо искусство менен туризм деле коштоп болот экен. Мисалы тоолорго чыгып тарттырып, башка локацияларга алып чыгыпчы. Бунун мындай направлениеси көп да. Кандай искусствонун көп нерсе кылсаң болот да. Ошо азыр уже кичине кирсем экен. Эми көптү көрүп неме кылып чоңойтсо болот экен деп неме кылдык. Не только как студия керамика кылып чоң эле творческий центр кылып ачса болот. Эми чоңойтуп, кеңейтип, башка направленияларда кошуп ошо именно искусство тармагын бул кандай айтсам экен. Искусствода именно жаштар азыраак, жаш кадрлар азыраак эми эме алганчы. Ошолорго творческий бир пространство ачып берип, алар деле өздөрүн жасагандарын эме кылып, бизде деле выставкалар баягындай именно современный искусство эме деген анча деле түшүнүк жок да. Эми сүрөтчүлөр, керамисттер көп эле чогулуу жашта алар да, чоңдор. Ошо эми современный искусствону эме кылып именно кыргызстандыкын, Ош шаарыныкын кеңейтүү. Чоподон ар кандай буюмдарды жасаса болот. Мисалга, жөнөкөй табактан баштап татаал формадагы вазалар, же болбосо пластилин ойногондой эле жаныбарлар түрдүү буюм тайымдар. Дилгер адам 1 саат убакыт алкагында эле өздөштүрө алат. Болгону топурактын абалын тынымсыз айланган аппаратта сезе билүү керек. Урматтуу көрөрмандар, азыр биз чоподон идиш жасап көрөлү деп жатабыз. Алгач эле үстүм жаман болбош үчүн ал жапкычты жаап алайын. Отуруңуздар. Биринчи эмне кылыш керек эми? Биринчи чоподорго туруп даярдап алып, кийин абаны чыгарыш үчүн тазалайсыз. Келиңиз анда мага айтып туруңуз, кайсыл туура, кайсыл катты. О, демек буга күч керек экен. Күч менен мындай камыр жууругандай эле жууйт экен. Туура эле кылып жатам, айтып турасыз. Каттык масса болуш керекпи? Болдубу? Бул мынча катты. Колуңуз оорубу бул менен? Үйрөнүп калгансыз да, э? Мындай толугу менен тоолок болуш керекпи? Жок, мына тоолок болуш керек. Мына линиялар эмне чок болуп калыш керек. Ошондойчу. Печка жарылып калат да. Демек ар бир иштин устаты өзү билет. Уруш кыйын экен чындап эле. Каттуу экен. Ошо э? Мага даяр кылып берди. Мунун аты эмне деп аталат?
болот дешиңиз? Гончарный круг болот. Бул биздин гончарный диск. Азыр биринчи байызды гончарный дискке жабыштырабыз. Ал жерге катты куруп жабыштырабыз. Ушундай. Ортарак болуш керек. Чекелерин жабып чыгабыз. Мындай байланты секин жабып бүтүрөбүз. Кайсыл бармак менен иштеш керек? Негизи баш бармак менен иштесем туура эле болот. Мунун баарына ошол чекелерини оңдоп чыгышым керек, э? Ооба, чекелерди жабып болуш керек, ачык жерге калбаш керек. Ачык жерге калбаш керек. Текшерип чыгайын ар бирине. Бул жер ачылып калыптыр. Болду окшойт. Көн башына кобуз эки жакында айрылып кетти. Ушунда лай ортодо эмес. Эки лайды сындырып калабыз. Лайды ортого алып келебиз. Лай ортодо болбой калды ошондо азыр, э? Ортодо эмес. И все время суулап турабыз. Мындай жылтырап туруш керек. Лай тез куруп кетет дагы. Оозуна кесилип, мындай лай азайып кетти лай өзүчө. И суулап турабыз. Так азыр бир жолу көрсөтүп берем. Кандай көтөрөбүз. Лайды ортого алып келгенде биринчи лайды комз кылып көтөрүп алабыз и кайра түшүрөбүз. Мынанын ичине лай аралашат дагы, однородный болуп калат и лай ортого смешаться берет, ортого келет. Так көтөргөндө оң колубузду мындай алып турбайбыз, көчкөм өзүгө тарткан удобно болуш керек. Сол колубуз могул жер менен мынакай түртөт. Экөө бир линия параллельно. Же мындай же мындай алып кетсек ишейип кетет. Оң менен кармадык и сол менен. Эко мындай бир линия түрткөндө бул өзүлө көтөрүлүп кете берет. Кармадык и секин көтөрүп кетебиз. Так слишком катты түртпөйбүз, а то сынып калышы мүмкүн. Примерно полностью көтөрүп алдык, эми түшүрөбүз. Ушундай эле оң кол менен кармайбыз. Бирок уже тартпайбыз, бир эле кармайбыз. А сол колдо могул жерде изгип бар. Башына коюптур. Ичине алдыраак кылып улай түшүрүп салабыз. Иски мындай форма болуп калыш керек. Көрүп атасыз, ичине эшак айландык. Ай ортого келди. Эми көтөрөбүз. Могул менен өзгө тарткан болуш керек и согун могул жер менен басабыз дагы. Момундай баса элеби же момундайбы? Ооба, мындай. Өдөөгө көтөрүшүм керек, э? Ооба, түгүндү ал болбой атат. Шашпайбыз. Колдор бош болбой калды. Меники бош болбой калды окшойт. Наоборот. Катуу болуп кеттим. Стресс болуп кетти. Жай эле кармады, кичине эле басты. Ошондой кийин кетти. Бунун деле оңой көрүнгөн менен жаман кыйын экен го бул. Кыйын болот. Эми видеолордо оңой эле көрүнөт. Ооба, мен эми телефондон, социалдык баракчалардан көргөм да. Негизи оңой эле көрүнгөн. Азыр бир канча үйрөнө албай кыйналып атам. Алар уже кылып жүргөндөр, ошо оңой эле тез алып кетет. Ушундайбы? Туура эле кетип жатам же бир жери туура эмес болду. Ошол көтөргөндө менин күчүм жетпей атат да. Эми түшүрсөк болот. Ушундай эле оң кол менен кармайбыз. Анан сиздики кандай мындай бир калыпта бир формада чыгып жатат, мен ошону түшүнбөйтөм да. Кандай бүтүргөндө? Жок, мындай азыр сиз кылып атасыз, баары тегиз, баары жакшынакай эле болуп атат, а мен мага келгенде эле мындай анан жол кармак үчүн ушундай болот. Биз же Чопо менен достошуп алганбыз, оңой эле. Демек сиз Чопо менен достошуп алгансыз. Мен достош элекмин бир аз. Тааныш достошуп алып келдим. Так азыр лай ортодо эле. Так эми ортосун кысак болот. Корпус кийин тешип.
Кам күч тилемес. Менин күчүм керек экен, себеп карасаңыз мен колумду бул жакка койсом, мындайдан бармагым жетпейт экен. Племаз биринчи формасына келтирип алды да. Кружка жасайлы болбосо, билбейм, ваза окшош нерсе жасайлы. Так, азыр муну үстөлгө көтөрөбүз. Аккуратно усилеп кетет. Андай сиз кылып бериңиз. Бирсинин бирине сындырып алыш керек. Азыр көтөрөбүз. Чечип алабыз. Талкмайбыз. Оң колду губка болот. И сол колубузга могу пальчиктерди булай жөө кармап турат. Ичинен түрпөйт э. Түрпөткөндө чоң чыны болуп турат. Ошону дайла албайбыз. Оң колду губка жак менен тыштан түртөбүз. Андан көп параллельно бир точка басып эсинин дайында алып келсе ишет. И кармады, ичинен бастык оң жак менен. И прям түрүнөн секирип шашпай көтөрүп көтөрөбүз. Так эмес өтөрүп кайра түрүнөн. Бүгүнчү тип тазалаган колуна. Демек, үч колу менен 10 минуттен. Анан ошол эле убакытта кубка менен мына колубузду түртөбүз. Мына эки колум турабы же үчүнчүсү да туруш керек? Үчүнчүсү кармайт, бирок баспайт. Жөн эле кармайт. Кармайт, бирок баспайт. А оң кол басат. Оң кол менен мына пальчиктериңизге басасыз дагы. Кандай форма берсем экен? Форма алып келип, мына жаап койсоң болот, мына ачып койсоң болот. Резко алып калды. Ачканда кантип ачабыз, чапканда кантип ачабыз? Кармайсызбы? Түшүнүктүү. Бир аз белинин ичкертишим керек. Кантем анда? Мажаризанда ичкерт. Белинин ичкертип, бул жагы мындай чыгыш керек эле да, ваза кошуруп, кичинекей болуп же. Чыкканда ваза болуп. Ошо окшошураак кылып, кичине өдөрөөк кылсак болот. Ушундай эле кармайбыз, стенкасынан көтөрдүк го. Ушундай эле бөгөнүн ичинен түртөбүз. Демек, эгер катуу кыла турган болсо, ошончип жаракалар кетип калышы мүмкүн демек, э? Ооба, резко менен ооруп калса. Бая түз айланып атты эле, азым болсо мындай булкулдап айланып атат да. Кичине шайып кетти ошо. Бир кичине мындай эме болуп калса да, бул шайып. Ооба. Кашап кетти. Муну оңдосо болобу? Кийин. Түзөш кыйын. Кийин муну баса точно жазсак болот, мына жерлер тегиздеп. Могул жери чыгып калыптыр деп. Азыр менде бир аз эмес. Мен бул жерде жарака кетирип койдум. Кыйын экен эгерде бир билбейм бир точкасынанбы же болбосо бир айлантып атканда колуму туура эмес кылып алдымбы, кандай кылып алсам дагы бузуп койдум. Мына оңдосо болобу өзү негизи? Мына тип булкулдап айланып атат го. Бул кыша болуп калды. Аны кийин жазсам да атат. Тегиз жазсаңыз да ишенбейт эч ким. Түзөш кыйын болсо, түзөлбөйт. Бул түзөлбөйт, демек. Муну туура эмес кылып алдым. Эгерде чопону бир суу тийгизгенден кийин ага кетүүчү материал өз калыбына кайтып келбейт экен. Муну бузуп дагы кайрадан оңдоп жасасак дагы болбойт экен, себеби жараксыз болуп калат экен. Кантсе дагы бүгүнкү берүүнүн алкагында биз сиздер менен бир аз болсо дагы буларга форма берип жасоону үйрөндүк. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.